Ассалому алейкум, урматтуу Тез кабардын көрүүчүлөрү! Кутмандуу күнүңүздөр менен, амансыздарбы? Мына менин бет маңдайымда турган Hyundai Sonata үлгүсүндөгү унааны тартып көрсөтөбүз. Анда эгерде бул унаага кызыккандар болсо же алам деп кызыгып жүргөндөр болсо, анда чамдаңыздар, сиздерге насип кылсын дейли. Ээсинин суранычы жана ыраазычылыгы менен баардык маалыматтарды берүүнү өз мойнума алдым. Анда назар салыңыздар, сиздерге тааныштырууну баштадым. Башында эле мына айтып өтөйүн, Корея өндүрүшүнөн чыгарылган Hyundai Sonata, 2020-жылы чыгарылган, кыймылдаткычынын көлөмү 2. Ушул телефон номерлерге чалып байланыша бересиздер, заводской газ, пропан газын куюп, минип айдап жүрө бересиздер. Анан эми ээси Бишкектен айдап келиптир, 10 күн мурда Кореядан келиптир да, Бишкектен Ошко 1500 сомдук пропан газын куюп келиптир. Достор, бул өтө чөнтөккө үнөмдүүбү? Үнөмдүү. Газ бир толтуруп алсаңыздар, унутуп деле калсаңыздар керек. Иштен үйгө, нары бери ушул Оштун аймагында айдап жүрсөңүздөр, бир айда бир же болбосо 1-2 аптада бир айдап минип көрөсүздөр да. Бесключевой доступ, ички салондору мына таптаза, кожаный салон, монитор бар. Азыр наркы тараптан дагы кирип олтурабыз же болбосо ушул жерден эле сиздерге көрсөтөйүн. Оппа, бисмилла. Мынакей орточо комплектация, мындайынча айтканда, эң керектүү комплектациялар орун алган. Автомат коробка, кнопочный. Достор, нары бери жылдырып олтурбайсыздар, ушул кнопкаларды эле бассаңыздар болду. Старт стоп бар. Достор, жанагындай бир видео таркап кетпеди беле, «Менин унаам ключ менен эмес, кнопка менен жүрөт» деген, ушул болот. Достор, ал деле хаха болбой калды анча. Караңыздар, мультируль, бүт баардыгын ушул эшик терезенин башка айнек терезелери түшкөнүн, эшиктин ключтөп, нары бери ушул жерден башкара бересиздер. Кожаный салон, сиденьялары кожа, жакшы, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Сиздерге насип кылсын дейли. Арты дагы кенен экен, мына өзүңүздөр көрүп турасыздар. Алыскы жолго чыкканыңыздарда эч кыйналбайсыздар, жыргайсыздар. Мындайынча айтканда, эми баардык эле маалыматтарды бергенге аракет кылуудабыз. Калган маалыматтарды ээси менен жолукканда дагы айтып беребиз. Рассрочка болгон, достор, бирок эми өзүңүздөрдүн атыңыздарга өткөрүп алсаңыздар дагы болот. Түсү дагы өзгөчө экен. Артын бир ачып көрсөтүп коеюн. Артын ачсаңыздар, мына жайкы дөңгөлөктөрү бар, төрт даана, бирөөсү батпай калды, тетигинде алып койдук. Бул астында болсо газ багы бар, пропан газы түшөт. Бишкектен 1500 сомго келген. Эми каалагандай айдап жүрө бересиздер, өтө үнөмдүү, жакшы. Бул жерлерин тартып коеюн. Мына урулган, чийилген, чириген жерлери жок, болгону ушул эле жери бир аз удар жеп калыптыр, ал түшүрүп атканда. Парктрониктери бүт баардыгы иштейт, монитор иштейт, жакшы. Мына биздин жардамчылар унаага кызыгып атат, сиздерге насип кылсын. Баасы 17 000 долларга бааланды, бир аз кеми болот албетте. Алмашуу жолдору же бөлүп төлөө мөөнөттөрү каралган эмес, нак акчага сатылат. Анан эми немесин айтып коеюн, пробегти 130 000, почти 129 880 болуптур. Эмне дейбиз, сиздерге насип кылсын, алыңыздар, айдаңыздар, миниңиздер, жыргаңыздар. Мотор, коробкасы гарантия, эзилген эмес, жакшы деп айтты. 17 000 доллар. Достор, алыңыздар, миниңиздер, сиздерге насип кылсын. Биз анда бул чыгарылышты жыйынтыктадык. Ушул номерлерге чалып байланыша бересиздер: 0706 180 973. Баса, достор, дагы бир маселе айтып коеюн. Бул Кореяда охрана фирмасында иштеген экен, таксиде иштеген эмес, көп деле эзилген эмес. Ушул жеңил желпи нары бери басып айдалып жүргөн унаа экен. Азыр эми бул Кара Сууда турат унаа. Каалоочулар ошол Ошко чакырып деле, өзүңүздөр келип деле көрсөңүздөр болот.